Кадырлуу күрөш сүйүүчүлөрдүн эсине: ушул жылдын 22-май күнү Кара Суу районунун Сары-Колот айыл өкмөтүнө караштуу Шер Ала айылынын жаштарынын демилгеси менен уюштурулуп жаткан кыргыз күрөшү боюнча өткөрүлүүчү мелдешке чакырабыз. Чыныгы кыргыз спортун даңазалап уюштурулуп жаткан бул беттешке жалпы Орто Азия балбандары катышса болот. Андыктан күчүңүздү килем үстүндө сынап, биздин баалуу белектерге ээ болуңуздар. Беттешке коюлуучу байгелер: эки автоунаа, жети тай, 15 кой, ошондой эле 70 000 сом акчалай сыйлыктарыбыз бар. Күрөштүн калыс өтүүсүн камсыз кылган Ош облусунун Кыргыз күрөш федерациясынын президенти Кыргызбаев Жумадыл чакырылган. Белектер сизди күтүп жатат. Уюштуруу тобу: Шер Ала айылынын жигердүү жигиттери Кулботоев Нургазы, Шаматов Таалай, Ниязов Эрнис, Эшиев Эркин, Юсупов Шергазы, Кожомурат уулу Орозмамат, Эгемназар уулу Кочкорбай. Сурап билүү телефондору: 0558 50 00 85, 0775 10 00 85, 0771 90 00 06.